Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар. Гапыр Мадаминов агайыбыздын ата-энелер сиздер үчүн китебинин номер 46-чы сабак. Ийгиликтүү балдарды тарбиялаган ата-энелердин окшоштугу. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова Талас облусу. Бардык эле ата-энелер балдарынын жамандан алыс болуп, мектепте жакшы окушун, ошондой эле ийгиликтерге жетип, ата-энесин кубантуусун каалайт эмеспи? Бирок ар бир баланы гений кылып тарбиялоонун универсалдуу рецептин эч ким ойлоп таба элек. Ошого карабастан психологдор балдары жашоодо ийгиликке жете алган ата-энелердин бир канча окшоштуктарын изилдеп табышкан. Андемесе, урматтуу ата-энелер, ар бирине кененирээк токтолобуз. Көңүл буруңуздар. Биринчи, үй иштерин кылууда балдарына жоопкерчилик берген ата-энелер. Экинчи, социалдык көндүмдөргө үйрөткөн ата-энелер. Үчүнчү, балдарына ишеним арткан ата-энелер. Андемесе, биринчисине көңүл буруңуздар. Эгерде үй иштерин кылууда балдар идиш аяк жуубаса, демек алардын ордуна бул ишти башка бирөө кылып жатат. Натыйжада балдар үй ичиндеги милдетин аткарбай, ошону менен бирге ар бир үй бүлө мүчөсү жалпы иштерге салым кошуу керек деген тарбиядан да кур калып жатат деп баса белгилешет окумуштуулар. Демек, үй иштерине көмөк көрсөткөн балдар келечекте көз карандысыз, жоопкерчиликтүү жана кесиптештери менен мамиле кура билген ишкер болуп чоңоет деп эсептешет. Бул боюнча дагы номер 44-43 сабактарда дагы кененирээк айтылган. Бул көндүм балдарга так болууга, ар кандай кыйынчылыктарды басып өтүүдө эң керектүү болуп эсептелинет. Америка университетинин изилдөөчүлөрү америкалык 5 жаштан 25 жашка чейинки 700 баланын жашоосуна байкоо жүргүзүшкөн экен. Жыйынтыгында ал балдардын бала кезде үйрөнгөн социалдык көндүмдөрү алардын кийинки жашоосу менен тыгыз байланышта деген тыянакка келишкен. Өз курдаштары менен бала кезинен эле тил табышып, эч кандай кыйынчылыксыз байланыш кура билген балдар, бири-бирине көмөкчү болгондор, өз алдынча көйгөй чече алгандар, окуусун ийгиликтүү аяктап диплом алышкан. Демек, окумуштуулардын айтуусу боюнча, изилдөөлөр көрсөтүп тургандай, бала кезден баштап эле балдарга эмоционалдык жана социалдык көндүмдөргө үйрөтүү бул аларды келечекке туура даярдоо болуп эсептелинет деп белгилешкен. Үчүнчү, балдарына ишеним арткан ата-энелер. Лос-Анжелестеги Калифорния университетинин профессору Нил Халфон жана анын кесиптештери 2001 жылы төрөлгөн 6600 баланын маалыматтарын анализдешкен. Андемесе, урматтуу ата-энелер, көңүл буруңуздар, ал анализден адистер кандай жыйынтык чыгарышкан. Ата-энелердин ишеними балдарынын келечектеги ийгиликтерине түз таасир этет деп жыйынтык чыгарышкан экен. Демек, биринчи кезекте ата-энелер балдарына ишеним артуусу зарыл экен. Өз баласын университеттин же болбосо коллеждин студенти катары көргөн ата-энелер кандай гана шарт болбосун балдарын окутууга аракет кылышат деп профессорлор жыйынтык чыгарышкан экен. Кайсы бир адамдын башка адамга карата үмүтү жана ишеними ошол адамдын ийгиликке жетүүсүнө мотивация болуп эсептелинет деген цитата менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки сабактардан кездешкенче саламатта калыңыздар.